Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Жардама KG каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн биз Бишкек шаарындагы Московский Кулиева көчөсүнүн кесилишкен жериндеги мына ушул Айтур бизнес борборунун түбүндөгү сатыла турган великтерди сатмакчыбыз. Анда эмесе, кимде ким велик алуучулар болсо, анда сиздер үчүн ушул видеону тартып коелучу деп чечтик. Ассаламу алейкум, байке, машина, великтер сиздердики эмеспи? Азыр биз мына ушул Айтур деген бизнес центрдин ичиндеги великтерди тартмакчыбыз. Мына ушул жерде «велосипед» деген жазылып турат. Бисмилля. Бул жерде великтерди алып келсеңиздер, ремонт да кылып берет экен. Ассаламу алейкум, байке, мына великтин баасы канча болот, мына бир жерде турган? Булар 4,5 миңден. Булар 4,5 миңден. Мына ушулар 5000ден экен, э? Ооба. Ушул беликтер 5000ден, мына ушул 4,5 миңден. Ооба, эки жети 4,5, булар 5тен. Мынау дагы 5000ден, э? Мына бул 5, мынау 7000, алюминий рамка. Алюминий, рөлдөрү жеңил экен. Рамасы алюминий. Булар 7000 дедиңизби? Ооба, 7000. Рамалары алюминий, жеңилден. Мынау 6000ден экен, ак белек. Шоссейниктер. Шоссейниктер. Мына шоссейниктер канчадан дедиңиз? 6000ден болот. 6000ден экен баалары. Анан могуларды 5тен бияктан. Бул жагы жалаң 5000ден, э? Ооба, жалаң 5тен. Бул жагы бүт баары 5000ден экен. Великтердин абалы жакшы экен. Корейский распет. Великтер Кореядан келет да? Ооба, корейский. Бүт баары Кореядан келет экен, корейский. Сапаттары абдан жакшы экен великтердин. Ушул жерден келип, каалаган великтерди көрүп, тандап алып кетсеңиздер болот.